А кээ бирөө: «Мен байлыгым бар, ден соолугум бар, иш кылбасам, арак ичпесем, папирос чекпесем, көп жашайм» деп жүрдү. Дагы эле деп жүрсө керек. Бар да, андай эмес экен да. 200 жашка тойбой тургандар кетип атат дат деп. Кетти, а? Биз эмнелерди көрүп, мен 41-жыл ачарчылыкты дагы көргөнмүн. Жакшы жерин дагы көрдүк, жамандыкты хам көрдүк. Алла берип койгон өмүр дагы канча бар, Алла билет. Баракасын ағасы. Ошол. Муну Курани Каримде жазат, балам. Улуу сөздөр да. Эң туура эме өлүм калыс деп койгон. Өлүм байлыкка да карабайт, кедейликке да карабайт, түштүүгө да карабайт. Туурубу? Туура, туура. Кээ бир танда мына турмуштун айынан, оорунун айынан жал эметип атат, тилеп атат: «Алла, мени ушундан көрө кыйнабай алып кетсең болот эле». Бирок ага өмүрдү берип койгон экен Алла, ошол күнгө жеткизет. Катуу ооруйбу, жаман ооруйбу, секин ооруйбу, эми бул ооруп атат деп кетирбейт экен да, бул кийинки арак ичип атат деп кетсин дебейсиң да, берип койгон өмүр, аны өзгөртпөйт. Ушуга ишенип жүргүлө, балдар. Кудайдан тилеп жүрүш керек. Алла Таала ушунчалык пандалар үчүн кечиримдүү. Кечире берер экен. Алла Таала. Алла, мен ачуум менен өлтүрүп алдым, мына ачуум менен мындай кылып койдум десең, Алла Таала кечире берер экен. Ушунчалык кечиримдүү, ушунча пандасы үчүн ырайымдуу Алла Таала. Ошон үчүн «Алла, мени сактай көр» десең, бир айтка кыяндан да сактайт. Боло турган жамандыктан да жакшайт. Алладан бейамир эч нерсе болбойт деп коет. Амир деген буйругу деген сөз. Баардыгын Алладан тилеш керек. Болсун деп коер экен, ошол жерде жамандык болор экен. Болсун деп коет экен, жакшылык болот. Мына мындай болот. Ушуга окшогон сөздү угуп керек. Биз ушундай сөздү айтышыбыз керек. Мына сакалды өзүбүздү сыйлашыбыз керек. Болду. Силерде жаш да болгонбуз, мас дагы болгонбуз, жаман да болгонбуз, кайта жакшы да болгонбуз булам. Дагы Алла мунун мындан кийин эмнени жазып койгон, көрөбүз. Каалайбызбы, каалабайбызбы, көрөбүз. Туура, эмне дедим? Туура, эң туура. Мүмкүн Эң туура. 10 жылдык өмүр бар менде, мүмкүн 1 жылдык өмүр бар, мүмкүн бир күндүк өмүр бар. Туурабы? Туура. Ушундай, балдарым. Алтын сөздөр аба, аябай сонун сөздөрдү айттыңыз. Эми ушуга окшогон сөздү айтканы дагы бар, айтпаганы. Туура. Аягы Кудай өзү билет. Өлгүчө арак ичкендер деле бар. Арак ичкен жаман эмес. Аны Кудай өзү билип турат. Алла ошол адамды эле жаман көрө бербейт. Анын жакшы жактары да бар. Уурунун да жакшы жактары бар, жаман жактары бар деп калган. Силер эмнеге эме кыласыңар? Ушуга окшогон сөздү угуп жүрүш керек. Силер эми аксакал болосуңар. Туңбу? Туура. Кудай кааласа, болосуңар. Амин. Кудай кааласа. Ушундай, балдар. Рахмат, аба. Сөз айтпаган ал бекер аксакал. Туура, эң туура айтасыз. Өмүрүңдө Жакшы. өмүрүңдө бирөөгө кыянатчылык кылба. Бирөөнүн сулуулугуна, бирөөнүн байлыгына, бирөөнүн жакшы ат мингенине, бирөөнүн жакшы машина мингенине эч качан ички дүйнөң менен эме көңүл бурба да. Эң панданын тазалыгы ошондо панданын. А бирөө нарактан барып машина минип келсем, ичи тарып, өзүнчө баштабы андай болчу, атасы мындай болчу деген сөздөрдү айта берет эле. Мен шашып калдыңар болбосо, Сатыбай ака, Сагынбайдын атасы. Билем. Мектебинен да. Ошонун эшигине мындай бурундук автобусту коюп турам да. 1-майдан жок адамдар советке чейин мен менен келип, анан өзгөнүн автобус менен немеге кетет, жумага. Анда бул жерде мечит жок, жума деле жок, ким каалаган барат. Анан мен Сатып акага айттым да бир күнү отуруп, күнүгө кирип, бир эки уюм саламдашып, бир эки уюм чай ичип, анан чыгам да. Себеби график бар, ошого чейин эрте бар. Самаренин чайы. Анан мен Сатып ака, мына жерден Фазыл ака барат, Наамакбай ака барат, бул Саксакал барат. Ади. Ылдыздан Ади барат, эми көп аксакалдар, Курманбай барат, Кожо барат жумага. Эмне барбайсың десем, «Э, улам, — деди, — бир аз тура бердим, — деди. — Жумага барып келиш үчүн көзүң көр болуш керек, — деди, — кулагың кар болуш керек, — деди, — тилиң бузук болуш керек, — деди. — Эмне үчүн дейсиңби, — деди. — Мен кетип атсам, бир бала, мен кирсем автобуска, — деди, — ооруп атат, — деди, — ал туруп барышка, советке чейин барышка өтө кыжыр болот, — деди. — Айласыздан аба мына жерге отуруп туруп берет, — деди. Анын ичинде кыйналыш бар, — деди. — А мен отурам да кете берем, — деди. Арыктан чыгып кетип, суу жолду каптап атат, — деди. Кюветтен ашып кетти, — деди. Аны нугуна салып койду. Чоң таш жатат, — деди. Арыктан алып бир таштап койгон, — деди. Ал куланып барып, адам өтүп аткан же машина эме кылган жака куланып кетти, деди. Аны ордуна тиешеси жок жерге коюп койду. Бир темирди, — деди, — арыктан алып таштап койгон, — деди, — зымды. Нары өткөн, бери өткөн айланып өтүп атат, кээ малга илинип атат, — деди. — Муну алып кой, — деди. Рахмат, аба. Жаштарыңыз, э? Жолуңар шүгүр, жолдошуңар кызыл болсун да, эме ишиңерде ийгилик болсун. Амин, Аллах акбар. Айта берсең көп. Аябай сонун сөздөрдү айттыңыз, аба. Менин тагалар болот ошол киши, Сатыбай абаларчы. Жаштырыңыз анда. Сагынбайдын балдары барбы? Алар деле бар, Ахматы бар, Султаны бар.